Саламатсыздарбы, көрерман, эфирде кечимес программасы, бул сааттын башкы темасы, баш мыйзамдын жаңы долбоору жана алдыда өтө турган референдум. Эсиңизге салсак, 11 мартта парламент референдумду 11 апрелде өткөрүү боюнча мыйзам долбоорун колдоп, президент Садыр Жапаров бул мыйзамга кол койгон. Референдумда Кыргызстандын жаңы конституциясынын долбоору үчүн добуш берилет. Бул багытта кененирээк кеп куруу үчүн Кыргызстандын Улуу Британиядагы элчиси, конституциялык кеңеш менен мүчөсү Эдил Байсаловду студияга чакырганбыз. Эдил Жолдубаевич, амансызбы? Мекениңизге кош келдиңиз. Рахмат. Мынакей конституциялык реформа жана баш мыйзамдын жаңы долбоору, референдум деген талкуу акыркы 4 айдан бери коомчулукта кызуу талкууланып келе жатат. Алдыда болсо өтө турган элдик добуш берүү менен Кыргызстандын келечеги аныкталганы турат. Ушул конституцияга киргизилип жаткан өзгөртүүлөр өлкөнүн өнүгүүгө карай болгон келечегин аныктай турган кадам деп айтсак болобу? Туура болот, ошентип айтсак болот. Анткени азыркы тилекке каршы биз моюнга алышыбыз керек. Азыркы биздин үстүбүздө жашап аткан азыркы конституциябыз тилекке каршы ошол ишке жакшы ашпай, анан ойдогудай мамлекеттик башкарууну бизге камсыз кылып бере алган жок. Элдин мүдөөсүн аткара алган жок. Ошондуктан бул нааразылык, ошондой кандайдыр бир жетишпегендик, бул уже мына эми 10 жыл дебейин, бирок бир 6-7 жылдан бери айтылып келатат, толук мындай катуу сезилип келатат. Анан мына ошондон улам анан биз да өнүкпөгөндө дагы мындай кайра артка жылып кетип атпайбызбы? Анткени азыркы жашоодо биз алдыга жылбасак, кандайдыр бир экономика жагынан, маданий бир руханий билим жагынан өйдө чыкпасак, биз ушул азыркы заман менен ошол эле деңгээлде калыш үчүн биз ошону катуу жүрүшүбүз керек. А биз кайра артка кетип атабыз. Биз буну мына коңшу мамлекеттер менен, алыскы жакынкы мамлекеттер менен салыштырсак өтө мындай эле байкалат да. Мен баягы өнүккөн мамлекеттерди айтпай эле коеюн. Азыр мына биз кичинекей чагыбызда биз Африка мамлекеттерин кандай көрчү элек, мына эми бул биздин тоонун аркы бети Кытай кандай жашачу эле, биз көрчүбүз алардын кийиминен эле, келбетинен эле. Эми азыр Кытайды салаштырбай эле коелу. Кытай азыр мына Батыш Европа АКШнын деңгээлинен ашып түшүп, мына биз буюрса бир 10-15 жылдын ичинде алардан дагы 2-3 эсе жакшыраак жашаган турат. Биздин коңшу мамлекеттерди карайлык. Мына эми мына казак биздин боордош элибиз, бир тууган, алардан кандай айырмабыз бар? Эми албетте жергесинде жанагындай көптөгөн байлыктар бар экен, бериптир Кудай, бирок бизге деле көп нерсени берген. Биз ошону деле биздин өзүбүздүн табигый байлыгыбызды жакшы казалбай же казалсак дагы баягыдай жакшы ошону бөлүштүрө албай же бирөө казам деп келсе казыртпай канча жөн жерден биз чырлашып атабыз да. Эми ошол айтор, бул 4 эле ай болду мына конституциялык кеңешме азыркы долбоордун тексти. Бирок мен деги эле айтам, биз ушул конституция менен эле алек болуп эле ушул негизги бир эле маселеден ушул бир 20-25-30 жылдан бери чыкпай койдук да. Чыкпай койдук. Саясатыбыздын баардыгы эле ушул конституция болуп калды. А биз ушул конституциялык эле бир тексттин тегерегинде анан президенттик, парламенттик система кандай болуш керек деген эле маселеден эч ак эле айрылып, биз негизги маселелерге качан өтөбүз? Качан ошол биздин саясатчылар саясий дискуссия, саясий дебат, шайлообуз система жөнүндө эмес, а кандай жол менен өнүгөбүз? Кимибиси ошол саясий күчтөрдүн кимиси, кайсынысы бизге жакшыраак бир программа сунуштайт дегенге качан ошондой убакытка келебиз деп биз канча жылдан бери сурап келатабыз да. Конституциялык кеңеш менен мүчөсү катары сиз дагы башында ушул отурумдарда, талкууларда катышып, талашып, тартышып жүрдүңүз. Өзүңүз дагы бир нече беренелер боюнча пикириңизди билдирип, сунуштарды бердиңиз. Ал гана эмес, бир гана конституциялык кеңеш менен ичинде эмес, парламентте дагы ушул биринчи окууда карап жатканда, андан кийин добуш берип жатканда депутаттар дагы өз ара талаш тартышып, бир пикирге келе албаган көп учурлар катталды да. Ушул конституциялык түзүлүш, башкаруу системасынын шайкештиги, экономикалык
социалдық жақтан өнігі тышқы байланыштарды бекем қамсыздоды ұшыл жаңы баш мұйзамның долбы орында қандай беренелер, қандай өзгөрілер қамтылды жана ұшыл жоғарда мен атаған жағымды факторлардың бардығына ұшыл баш мұйзамның жаңы долбы оры жол ашып бере ала ба? Мен сіздің көңіліңізді бір нәрсеге мындай баса белгілеп айтқым келеді. Мына өткен жұмада жоғарғы кеңеште қанша талқу болды, біздің бір қанша жас депутаттарыбыз қатуы ошол жақта шығып атышты. Анан мындай бір туура емес бір пікір пайда болды, бұл ошол конституциялың тексті туура емес екен депчи. Жоқ, ошол эле біздің жаш саясатчылардан сұрап көрсөңіздер, алардың негізгі мәселесі текст емес. Алар ошол процессуалдық процедура жағынан, анан комитетті өткөзбөй койдуңар, анан добушуңарды туура эмес коюп атасыңар, анан кишине убакытты чоюппу же жакшы бербей атасыңар деген. А бирок долбоор текстин өзүнүн силер байкасаңыздар, мына өтө көп тынчсыздануу айтылып атты эле, чектеп калат экен. Анан баланча кылып салат экен, узурпация, авторитаризм болуп калат экен, баланча заман кайра кайтып келет экен деген. Андай байкап көрсөңүздөр, андай сын пикир көп айтылган жок. Анткени ошол бир жерде бир мисалы адам укуктары чектелип калды же жоюлду, жокко чыгарылды деген бир да маселеси жок. Жок, биз баягыдай эле бүт ушундай саясий укук, эркиндик кыргыз элибиздин сүйгөн эркиндигинен биз бардыгын бир жагына шек келтирбей камсыз кылынууда. Анан эле кээ бир биздин туугандарыбыз айтып калат, эми парламент жоюлгансып айтышат да, эми парламент жоюлгансып, жоюла тургансып парламентти жокко чыгардыңар дегендей, эми мындай ошолорду бирөө сөздөрүн угуп көрсөң ошондой да пикирге каласың, бирок албетте андай эмес. Парламенттин өзүнүн толук кандуу укугу, орду, кандайдыр бир привилегия, бүт милдеттери бардыгы эле ордунда. Анан бир жерде туура эмес ошол жерден айтышып мынтетте дейт ушул парламентти дейт келечекте ушул азыркы талкууланып жаткан конституцияны кабыл алса депутаттар көз карандысыздыгын жоготуп коет дейт да, аналарды оңой-оңой камай баштайт дейт да. Мен ошондо айтам, ай айланайындар, Акаевдин конституциясын жашадык, Бакиевдин конституциясын жашадык. Эй, так ушул парламенттик деген конституциясынын учурунда канча депутат камалды? Оп-оңой эле камап атат го. Ушул азыркы силер мактаган, силер жактаган ушул демократиянын туу чокусу деп айтылган конституцияңарда өзүңөр камалып атпайсыңарбы? Урматтуу конституциянын авторлору. Анан каяктан азыркы өзүңөрдүн конституцияңар ошону кепилдик түзө албаса, бере албаса, парламенттин депутаттардын көз карандысыздыгын, кол тийбестигин камсыздай албаса эмнени айтып атасыңар? Кайсы жерде тигил сын кандай бир айтып атасыңар да? Ошол бир кандайдыр бир бөйрөктөн бир шыйрак чыгарган майларын эми андай айта берсе, мына мен тилекке каршы бир канча биздин жаш деген эми бир жагынан сыймыктанасың, бир жагынан мен ушул биздин биз деле мына жүрүп уже тоже бир жашка жетип калдык, туурабы? Анан карасаң ушул биздин мамлекетибизде бир жаш саясатчымын деп чыгаан ушул өзүнүн ушул бир эрмеги эмес бир эмгегин ушул бир кырдан бир баягы эмеден жумурткадан бир кыр издегенде дагы башкадан издегенде ошондон көрүшөт экен да. Көбүрөөк ошол жерде бир сын айтсак, көбүрөөк ошол жерде бир эме этсек, как будто ошол эң чоң чындыкты жактап аткансып же дагы башкача болуп аткансып ушундайлардан көрүшөт экен. Бирок биз аны анткени эмне үчүн? Анткени тилекке каршы баягы уясында көргөндүү эле болот да. Биздин ошол акыркы саясий жашообуз жалгыз эле ушул шоу болуп калбадыбы? Ушул саясатыбыз кызык, анан сонун деп айтабыз. Кызыктуу эми действительно. Күнүгө кайсы бир жаңылыкты ачсаң билбейсиң эми. Театрдын да кереги жок, циркы кереги жок. Ушул эле бир конституциялык органдарыбыздын ортосунда ошол жерде бир депутаттар бир демилгесин чыгарышат. Кирип келген эми өтө биз баягы мына мен Лондондо элчимин кыргыздын. Ошол жерде айтылат эми бошактан чыккан да ошол бүт парламенттик маданият. Эми айтат го парламентское выражение, парламентский мындай культура деп, аякта анткени канча
ошол жерде маселени кандай бир башка карама-каршы көз карашта болбо, бирок мунун бардыгын кандайдыр бир этият менен, этикет менен, сый урмат менен бири-бирине вот башка бир мамилени айтат. Ой, бизде барсаң, мына мен деле өкмөттө иштеп калдым, социалдык өнүгүн. Барганда беттен алат дей. Беттен алып эле сен однозначно преступниксиң. Однозначно гестапога суракка кирип чыккандай болосуң да. Ушунчалык бир кандайдыр бир мамиле, анан эми болуп туруп бойго жеткен улуу мындай аксакалдарыбыз бар. Мамлекеттик ишмерлер бар. Аны туруп алып ошол жерде бир жаш шабагыр бирөөлөр туруп алып, көйнөгүн туура эмес, биягын мындай эмес, тура турту кагып-кагып силкип бири-бирине өткөн. Бул парламент эмес, туугандар. Мындай парламенттин кереги жок. Мындай парламенттин бардыгынан жогу эле жакшы. Турабы? Анан кийин биз көп нерсени туура эмес түшүнүп алдык. Демократия деп атып, демагогия деген мамлекет эмеге маселеге жетип калдык да, көбүрөөк эле сүйлөй берсе, анан сөз эле сөз көбөйтө берсе. Сөздүн көпкөн болгону жакшы, сөз эркиндиги да керек, жыйын эркиндиги да керек. Бирок бунун бардыгы кандайдыр бир натыйжага туура жерден бир эмкелерди талашсак туура болот да, анан жөнөлөй эле турда туруп алып эле анан не так встал, не так сел дегенде эле. Эркиндик деген башка, ээн баш, ээн ооз деген түшүнүктөр башка да. Ээн баштар да болсун, ээн ооздор да болсун. Алардын да укуктарын да камсыз кылып берелик, бирок аларга алаксы баш керек. Аларга алаксы баш керек, аларды эле ортого салып эле жанагы эми Facebook деген нерсе чыкты. Facebook деген нерсе чыкты, биз көрдүк го, байкадык го, ай, айланайын, ушул канча өкмөтүбүз, мен деген өкмөттөр туруп алып, килейген программалар салыкты киргизет. Ушуну салат, мисалы автострахование дейт, а башка бирөө кетет. Ай, бирөө Facebook'та бир коммент жазып койсо, жокко чыгарып алып эле анын жоопкерчилигин алганга азыр бийлик жок болуп калды да. Жок болуп калды да. Ошол Facebook менен эле башкарылып калды. Анан качан өнүгөбүз? Кандай алдыга чыгылмак элек? Ошондуктан мындан жоопкерчиликтен коркпош керек, күчтүү бийликтен коркпош керек. Алдыга жылыш керек. Биз ушуну элибиз ушуну күтүп атат, эңсеп күтүп турат. Эдил Жолдубаевич, мына ошол парламент депутаттарынын арасынан дагы конституциялык кеңеш менен отурумдарына байма-бай катышып, өз пикирлерин билдирип жатышты. Ошол депутаттардын арасында сиз айтып аткан, сын айткан бир топ саясий ишмерлердин арасында так конструктивдүү сунуш бергендер, мамлекеттин бүтүндүгү, элдин келечеги, өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн келгиле, мындай эле кадамга баралы, мындай беренелерди киргизели деп так сунуш бергендер болдубу? Сын менен кошо. Эми сунуштар ар кандай болот. Сунуштар ар кандай болот. Бизге келип атты. Күнүгө жанагы домкомдон бери, анан дагы ар кандай кишилер келди. Эми эшик толугунан ачык болду, жарандар келди, ар кандай болду. Эми тигил вебсайтына илинип да турду. Кеп мындай да эмес да, бул жерде эч качан эч бир мамлекетте конституция 100% колдоо менен кабыл алынбайт. Андай болбойт. Андай болбойт. Болууга да мүмкүн эмес, кереги да жок. Значит, азыр деле бир канча эми 2010 жылы эсиңиздерде азыркы конституция кандай кабыл алынган? Анда керек болсо конституцияны сотту дагы, жогорку сотту дагы, жогорку кеңешин дагы бардыгын таратып коюп, бардыгын таратып коюп, көчөдөн келген өздөрү эле чыгып алып, убактылуу өкмөтпүз деп туруп эле өздөрү конституциялык кеңешмеге жанагынча кишилерди чогултуп коюп, анан канча жыл жанагы мисалы ошол конституциялык кеңешмеде мен эсимде жана токтоюм Үмүтәлиева деген канча жыл алып жүгүрүп чуркап чыңырып жүрдү. Биз талкуулаган долбоор эмес деп. Аягында бир эле киши жазат ошонучу. Аягында ошол мындай бир жоопкерчилигин алып, өткөн конституцияны биз билебиз, азыркы конституцияны мына эми аны деле уялбай эле сыймыктануу менен эле айтышы керек. Ошол тарап мисалы азыркы шайланган президент Садыр Жапаровдун конституциясы. Ал ошол шайлоодон жеңип атат. Шайлоого жанагындай анын тарапташтары жанагындай суроону коюшту, элдин ортосунда жанагындай суроону коюшту, эл жооп берди, колдоду. Президенттик бийлик болсун деп айтты. Анан ошол конституциясын жазды. Азыр кайсы бир кандайдыр бир саясий күчтөр
ошондой мандатка ээ эмес да. Эми айта беришет, мындай сүйлөй беришет, бирок ошолордун эми сөзсүз эле түрдө ошолордун уруксатын алыш керек, ошолордун макулдугун алыш керек деген маселе жок. Бул мына референдумга коюлат, референдумдан кабыл алынат. Кеп эми ошону жашыраак эштетип, жанагынча үмүт, ишенимди актаганда. Ошол мына ушул жаңы долбоордо бийлик бутактарынын укуктары, милдеттери так бөлүштүрүлдүбү? Кийин референдум аркылуу кабыл алынгандан кийин дагы талаш тартыш маселелери жаралбайбы? Сиз кандай дейсиз? Эми жашоо токтоп калбайт. Албетте, ар кандай болот. Эми ар кандай бул конституция өзү деле өтө мындай эме экен да. Бул табияты ушундай да, өзү талаш тартыш. Табияты ушундай, анан саясат менен да өзгөрүп турат да. Мына мисалы ал жерде вот биз кагаз менен мамлекет эле жашайт, баардыгы көбүнчөсү ушул традиция менен кандайдыр бир жанагы тарыхта ушундай экен да. Эми ушул менен эле токтоп калбайт, буюрса буюрса биз ушул кишине өнүксөк, бутубузга турсак, жанагы экономикалык жактан кандайдыр бир күчтөнсөк, эми жакыр мамлекетте парламент деген эле система эмес, жалпысынан демократияда деле бул иллюзия. Бул иллюзия. Бул байлардын жанагындай кутуруп, анан бир базарда бир жакшы бир эметип, анан бир там салып, анан джип алып, анан үчүнчүсү жанагы мандат сатып алмай болот атпайбы? Ал эмне үчүн ашакка барып сатып алып атат? Анткени башка элдин баардыгы жакыр болуп жашап атат. Көз каранды. Алардын добуштарын сатып алып атат керек болсо. Анан эми кайдагы демократия? Ушуну демократия деп айтууга болобу? Бул какой-то вот олигархия или там аклократия деп да айтууга болот, мындай да. Ошондуктан баары бир буну илим дагы айтат, теория жагынан дагы, мына практика жагынан да биз көрүп атабыз. Жакыр мамлекетте ушул бизде эл аралык стандарттар боюнча эми өтө эле жакырбыз. Биз буну моюнга алышыбыз керек. Бул 90-чу жылдарда биз мисалы эми Болгария же Латвия, Молдова, эми Казакстан, Өзбекстанды айтпайлы. Ошолордон кичине эле бир кадам эле ылдыйраак болчубуз. Биз аябай эле ылдый түшүп кетпедикпи? Же алар өйдө көтөрүлүп кетти. Ошондуктан бизгин азыркы бул жерден биз тартынбай эле, уялбай эле чындыкты туура эле айтып эле, мен эл аралык мына коомчулукка деле биз туура түшүндүрөбүз. Аякта эч ким деле мындай, мен дагы еще бир нерсеге таң калам да, кээ бир сынчылар чыгат, анан минтип айтат да, ушул эл аралык коомчулукта күлүп атышат, шылдыңдап атышат, таң калып атышат, жанагындай мазактагандай бир угулат да. Биринчиден аякта ким эмне айтып атса биздин ишибиз эмне? Биз өзүбүздүн мамлекетибизде өзүбүз ички саясатыбыз. Ички саясатыбыз, өзүбүздүн ички ишибиз. Бирок, мына мен ошакта турам. Мына мен ошол эле баягыдай бир тынчсыздануу менен кайрылышат, ушундай болуп атат, угуп атасыз деп биз аларга түшүндүрөбүз. Кадимкиде айтабыз. Мына мындай болуп атат, бул жерде мындай болот. Тарыхын, ошол жерде себептерин түшүндүрүп берсек, баардыгы эле түшүнүү менен кабыл алып, колдоо көрсөтүүгө даяр. Колдоо көрсөткөнгө даяр. Ошондуктан кандайдыр бир бизде ушундай туура эмес бир пикирдер жаралат, ушул эл аралык коомчулук толугу менен каршы экен же ушуга значит колдоо көрсөтпөйт экен. Бунун баардыгы өтө чындыкка жатпайт, эч кандай суу кечпейт мындай сөздөр. Эл аралык коомчулук түшүнүү менен кабыл алат. Бул өзүбүздүн баскан жолубуз, тажрыйбабыз. Өзүбүз бычап, өзүбүз жанагы киндигибизди өзүбүз кесип атабыз. Бул ошол өзүбүздүн жашообуз. Баардыгы сый урмат менен кабыл алат. Баш мыйзамды өзгөртүү бүгүнкү күндүн талабы болуп турган талашсыз да. Эми ар бир жаран, азыр бизди көрүп аткан ар бир көрөрман өзүнүн жарандык милдетин аткарып, ушул референдумга баруунун маанилүү кадамын жана референдумга барып добуш берүүнүн дагы маанилүүлүгүн баса белгилеш керек да. Сиз өлкө жараны катары, саясий ишмер катары ушул референдумдун маанисине токтоло кетсеңиз. А дегенде эл эмне үчүн барып добуш берет, эл эмнеге өзгөрүүнү каалайт? Анткени коомчулук да азыр жаңылануунун үстүндө турабыз, мамлекет масштабдуу өзгөрүүлөрдүн алдында турат. Демек эл ошол жыргалчылыкты сезгиси келип, өзгөрүүнү каалап, анан барып добуш берет да. Ушул референдумдун мааниси канчалык? Бул 11 апрелде биз ушул атайын акчаны үнөмдөп ошон үчүн эки саясий өнөктүктү бир өткөрүп атабыз. Жергиликтүү шайлоолор менен чогуу бир өткөрүлүп атат.
Албетте барып катышыш керек, албетте баягыдай өзүбүз кожоюнду кылып, бул мамлекетибизге өзүбүздүн тагдырыбызды өзүбүз чечип атабыз. Эми бунун бардыгы үмүт, бунун бардыгы үмүт. Мен азыр бир жерде сурап калышты, сен ушул гарантиясын ала аласыңбы, жооп бере аласыңбы, эртен тигил сүт май тигил эме заман келип калабы деп. Мен бир басылмага талаш тартыш маек берипсиз, сиз окуп калдым ого. Ооба, гарантия боюнча. Ал жерде бунун бардыгы үмүт. Үмүт. Мына биз октябрь окуяларын мына үмүт инкылабы деп айтылып атат. Өз жергебизде дагы, сыртта дагы үмүт инкылабы. Мына үмүт менен элибиз жашап, үмүт менен ишенип, үмүт менен кандайдыр бир алдыга карай жолго таштагантабыз кадамды. Ошондуктан конституцияга келип колдойлук. Кандайдыр бир эми каршы чыга турган кишилер албетте каршы деген добушун берсин. Ал дагы балким туура болоттур. Анан кийин ушул кандайдыр бир аракет менен сөзсүз түрдө бардык бирок катышып, ушул мен ушул билесизби, Кыргызстанда көп кишилердин азыркы учурда жанагы үмүтү кетип, шагы сынып, анан өзү эле ушул мамлекеттүүлүгүбүздү, кыргыз элине жарашабы, жарашпайбы, көтөрө ала көтөрө албайбызбы, өзүбүздү өзүбүз башкара албай калдык, жарабайт, бир жака бир мындай кылалык деген сырттан дагы ушундай пропаганда келип атат. Кээ бир жактан диний уюмдар чыгып атат, бул мамлекет туура эмес, башкача мамлекет кылышыбыз керек дегендер болуп атат. Эски кожоюндар келип айтып атат шыбырап, силер өзүңөр мындай эле болбойсуңарбы, биздин койнубузга, биздин акырыбыздан эле эмеңерди берелик дегендейчи. Жем салып берип турабыз, ток жашайсыңар дегендей болуп атат. Андайларды биз давайте чарчабайлык. Бул өтө кыйын жол экен, өтө оор экен. Өзүбүздүн эгемендүү эркин мамлекет болуш өтө кыйын экен. Ошол эле мына мисалы биздин элчиликтер мамлекеттин бул жерде ошол чет өлкөлөрдө, ошол Лондон болобу, Вашингтон болобу, Москва, Пекининде биз дагы башка мамлекеттерден кем калбай ошол жерде туруп, мындай желегибизди желбиретип, кыргыз эли бар, кыргыз эли байыркы элибиз бар, мына келечегибиз да кең, боундай жаштарыбыз бар, боундай маданиятыбыз, боундай ырларыбыз, боундай ырдайбыз, анан ар жагын экономикасын айтып, ошол жакта мүмкүнчүлүктөрүн издеп, мунун баардыгы өтө оор. Канча деген элдер жүрөт, ага жетиш албаган. Анан бизде дагы ушундай кээ бир учурларда биз мен байкайм да, ушундай бир шагыбыз сынып чарчап, анан эле кереги жок, мындай болду, тыштайлык дегенден андайга биз койбойлук, бербейлик. Биздин башка элдерден биз эч жагыбыз кем эмес. Баскан жолубуздун баардыгы жакшы жагыда да, жаман жагыда өзүбүздүкү. Өзүбүз жооп берип атабыз, каяктан чалынып атабыз, каяктан сыйгыланып атабыз, бирок туура жол менен, түз жол менен аракетибизден баш тартпашыбыз керек. Конституциялык реформалар, референдумдун өтүшү, жалпы элдин ошол жалпы элдик добуш берүүдө президенттик башкаруу формасынын тандап алышы, мунун баары эл каалаган өзгөрүүлөр, элдин каалоосу болуп жатат. Эми ушундан кийин сиз айтып атасыз, албетте үмүт артышыбыз керек. Үмүтсүз эми шайтан эле болот экен. Бирок ошол үмүтүбүздүн акталышына мындай практика көрсөткөндөй, башка мамлекеттердин практикасы көрсөткөндөй өнүгүп кетерибизге бир канча кадам калды деп ойлойсуз? Жылдар менен алып карап көрө турган болсок, балким ошол толук өнүгүп, кубаттуу, күчтүү экономикасы бар өлкөгө айланууга алысыраак болсо дагы мезгил, бирок баягы бүчүрлөрү жашылданаарына бир убакыт калса керек саналуу. Бирок буну бул жерде туура айтыш керек. Мына президент Жапаров дагы туура айтып атат, бул жок эле дегенде бир 3 жыл деп атат. Жок эле дегенде. Анан оор болот. Ооба. Бул оңой жол менен болбойт, эртең эле баардыгыбыз чыргап калбайбыз. Мына оппозиция деген, мына эми оппозиция азыр жок, бирок фейсбукта азыр билесиздер, баары эле мынтип алып эле вот сүйлөйт десе сүйлөйт, анан кимиси көбүрөөк популярдуу, ошол лайк, өзүнчө эле бир тик ток да, ушул бунун эң катуу, эң бир ыплас бир сөздөр менен мазактасаң ошол жагат экен да, ошол көбүрөөк мындай бири бирине бөлүшүп, мына эл ушинтип атат деп ушинтип айтат экен да. Ошондуктан менин оюмча бийлик туура ачык эле айтыш керек, элге жанагындай кайрылыш керек. Ал жерде жол оор, өтө биз чоң бир
жанагы эмеге түшүп кеткенбиз, түшкөнүбүз чын, түшкөнүбүз чын, ал эч ак эле түшкөнбүз. Бал 10 жыл мурун жанагы сырттан келген 4 миллиард доллар кредит алып алып, анан ошол карызга акча менен баягы алдап, анан ошол менен айтып атпадыбы бизди жанагында эме депчи, мына өнүгүп атабыз, жолдор салынып атат деп. Ал өзүбүздүн болгон жок да. Сырттан келген акча менен ошонтип баягыдай жасалма бир көрсөтмө болду да. Азыр андан дагы оор маселе турат. Ошондуктан элибиз буну туура түшүнүп, жанагындай бир популист, жанагындай бир маргиналдарга, аларды кандайдыр бир, аларга деле бир мүмкүнчүлүк берет. Алар деле бир 5-10 жылдан кийин саясатка келишсин, депутат болсун, президент болсун. Бирок азыр шайландыбы президент? Эми берели ушуга убакыт. Мындай бир сыйкырдуу, бир жомоктогу бир результат менен эртеси күнү эле ойгонуп эле бардыгыбыз жашообуз оңолуп калчудай эле болуп бир талапты мындай туура коёлук да. Ошондуктан менин оюмча бийликке да биз туура айтышыбыз керек. Жанагындай бир популизмге салып, анан бир баягыдай алдайт го жанагы бир, например, эле мына медицина болсо, биз например, операция жасаш керек болот. Операция оор уйт. Жегер болсо биягын кесип, биягын сайыш керек, мындай кылыш керек. Ошонусуна деле уруксат берелик. Айталык, биз чыдайбыз. Главное туура жолго салчы. Главное бир кыйналсак дагы бир узак мөөнөттүү бир хотя бы бир жакшы бир жерге алып барчы деп биз да ошондой ишенимди көрсөтүшүбүз керек. Анан ушундуктан биз азыр элимге да биз кайрылам. Мен ушул өтө мындай оор мезгилде мен ошол биз сыртта жүргөн элчилер эле гана эмес, эми көбүнчө сачыкта жүрөт. Биз ошону туура түшүнүп, жанагыл бир оңой бир популисттерге алданбайлычы. Азыр кандайдыр бир баардыгыбыз бир бир жеңден бир эметип жакшы кол чыгарып, бир жакадан баштан чыгарып, анан кандайдыр бир азыркы учурда бир туура жолго түшөлүк деген үмүт кылалык и ошого бир баардыгыбыз чогуу катышалык. Ошол үмүтүбүздүн шоласы үзүлбөсүн, сизге ыраазычылык билдиребиз. Атайын студияга келип маек куруп бергениңизге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, конституциялык реформа жана аны ишке ашыруунун маанилүү кадамы болгон референдум туурасында Кыргызстандын Улуу Британиядагы элчиси, конституциялык кеңеш менен мүчөсү Эдил Байсалов менен түз эфирде маек курдук. Кийинки берүүлөрдөн жолукканча саламатта калыңыздар.